Арендага под бизнес ушул склад берилип атат, урматтуу ишкерлер. Дареги да аябай жакшы, мынакей Султан магазин эле тушунда. Бул эми Советский көчө, бир торговый трасса болуп калды деп да айтсак болот, туугандар. Караңыздар, бул жерде 15 жылдан бери ушундай ун, селитра сатып келген чоң торговый точка. Кааласаңыздар, ушул бизнести улантып кетсеңиздер да болот. Канча жылдан бери топтогон өзүнүн да кардарлары бар. Бул складтын узун туурасы 11ге 25 экен. Бул жеринде бөлүгү бар. Кааласаңыздар, бул жерден эшик чыгарып алсаңыздар да болот. Склад жалпы 25 метр. Бул жагында офиси, кухнясынан бери даяр. Мынакей, бул жагында ысык суу, муздак суу, кухнясы. Огород жагында бир тартып көргөзүп берип коеюн, туугандар. Кандай бизнес кылам десеңиздер дагы, чынында эле бул локация аябай жакшы локация, туугандар. Мына, базардын жанында. Бул Султан супермаркети мынакей жылдан жылга чоңоюп атат. Советский көчөдө кардарлар жылдан жылга көбөйүп атат десек да болот. Мына, складтын уландысы, туугандар. Могул жерден эшик чыгарып алсаңыздар болот. Участок болсо жалпы 9 сотых экен. Могул жердин эки контейнери бар, туугандар, караңыздар кенен. Чоң иш кылам десеңиздер, бул жака дагы катар катар контейнерлерди түзүп, склад кылып алсаңыздар да болот. Бул жерди оптовка кылып алсаңыздар да болот. Кыскасы, кандай бизнес кылсаңыздар да ылайыктуу. Бул складтын өзүн алам десеңиздер, 70 000 сурашып атат айына арендасы. Ал эми бул жалпы 9 сотыхты алам дей турган болсоңуздар, ушул огородду баардыгын, территорияны алам десеңиздер, 90 000 дейт, туугандар. Ушундай помещение, склад, ангар издеп жүргөндөр, келиңиздер, шашылыңыздар. Мындай точка дайыма эле чыга бербейт. Мындай локация менен, ушундай жакшы базардын жанынан мындай точканы табыш кыйын. Видео лайк басып коюңуздар. Ушундай ангар издеп жүргөн, точка издеп жүргөн досторуңуздарга бул видеону жөнөтүп коюңуздар.